Урматтуу медицина кызматкерлери, сиздер адамдардын баа жеткис өмүрүнө жана ден соолугуна кам көрүп келесиздер. Элдин жашоо турмушун жакшыртууга, улуттун саламаттыгы үчүн бар күчүңөрдү жумшап, күндүр түндүр элге кызмат кылып жатасыздар. Өлкөдөгү оор кырдаал баарыбызды түйшүккө салды. Мындай учурда сиздердин элге берген ак кызматыңар ачык көрүнүп турат. Коркунучтуу ооруларга каршы күрөшүүдө дайыма көпчүлүктүн алдында жүрөсүздөр. Мекендештердин саламаттыгын сактоодо талыкпаган үзүрлүү эмгегиңер үчүн өзгөчө ыраазычылык билдирем. Ардактуу медицина кызматкерлери, сиздерге чын ден соолук, бак таалай жана ишиңиздерге ийгилик каалайм. Кыргызстаныбыз тынччылыкта гүлдөп өнүгө берсин!